Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коому Кыргызстандагы эле эмес, дүйнөдөгү ири ишканалардын бири. Өндүрүштүк жана чарбалык муктаждыктары үчүн компания жыл сайын жүздөгөн ата мекендик жана чет өлкөлүк товар жеткирүүчүлөр жана кызмат көрсөтүүчүлөр менен тыгыз кызматташып келет. Кумтөр өндүрүштү үзгүлтүксүз камсыздоо үчүн дүйнөнүн 33 өлкөсүнөн ар кандай тармактагы жүздөгөн компаниялар менен иштешет. Кеңсе буюмдарынан тартып, татаал жабдыктар, тетиктер, химиялык реагенттер, тамак аш азыктарына чейинки заттар менен өз убагында камсыздоо ишкананын ишмердүүлүгүнүн эң маанилүү бөлүгү. 2022-жылы Кумтөр мамлекет ээлигине өткөндөн бери жыл сайын жергиликтүү сатып алуулардын саны өсүүдө. Бул багытта президент Садыр Жапаров тарабынан конкреттүү милдеттер коюлуп, ишкана жетекчилиги жергиликтүү өндүрүшчүлөргө жана кызмат көрсөтүүчүлөргө артыкчылык берген жаңы стратегия кабыл алган. 2023-жылга карата Кумтөр Голд Компанинин ички сатып алуулардагы үлүшү 39%га жетти. 2022-жылы бул көрсөткүч 24%ды, ал эми 2021-жылы болгону 16%ды түзгөн. Көрүнүп тургандай, Кумтөр жылдан жылга өз ишмердүүлүгүндө кыргызстандык ишканаларга басым жасай баштады. Ата мекендик өндүрүүчүлөргө ишеним артуу менен жергиликтүү бизнести колдоого, кошумча жумушчу орундарын түзүүгө, салыктык чегерүүлөрдүн көлөмүн өстүрүүгө өбөлгө түзүлүүдө. На сегодня наши закупки. Кумтөр жергиликтүү өндүрүүчүлөр, ишкерлер менен максималдуу түрдө иштешүүгө багыт алды. Бүгүнкү күндө ата мекендик ишканалар менен болгон кызматташтыгыбыз 39%га жетти. Биз үчүн бул чек эмес, бул багытта тынымсыз алдыга жылып жатабыз, өнөктөштүккө чакырып жатабыз. Ошондой эле тамак аш, курулуш материалдарды сатып алууда, IT технологияларын колдонууда, илимий изилдөө иштеринде мамлекеттик мекемелерге, кыргызстандык ишканаларга басым жасалууда. Мындан ары жергиликтүү бизнеске дайым артыкчылык берилет. Бүгүнкү күндө Кумтөр кен жайында бир вахтада 2000ге жакын адам эмгектенет. Алардын тамак ашы, атайын кийимдери, жеке коргонуу каражаттары толугу менен кыргызстандык ишканалар тарабынан камсыздалат. Мындан тышкары, ар кандай кызматтарды көрсөткөн подряддык уюмдардын дээрлик баардыгы биздин өлкөдөн. Бул мына Кумтөр эми биринчиден мамлекетке пайдасы келип атат. Экинчиден, мына биз өзүбүздүн мына жергиликтүү жарандарыбызга, бизнеске, инвестициялык климатка, ошондой эле биздин улуттук компанияларга шарт түзүп атабыз. Үчүнчүдөн, түздөн түз салыктар. Бул мына мисалы Кумтөр өзүнүн салыктарды төлөйт. Ошол компаниялар утуп алган алар салыктарды төлөйт да. Ошондой эле жумуш менен камсыз кылат бир топ биздин жарандарыбызды. Менин оюмча, бул абдан жакшы көрүнүш. Негизи эле компания акыркы 2 жылдан бери каражаттарды сарамжалдуу пайдалануу, ашыкча чыгымдарды кыскартуу боюнча олуттуу аракеттер жасалууда. Былтыр 2023-жылы Кумтөр Голд Компани сатып алууларда өндүрүүчүлөр менен ортомчуларсыз түз келишим түзүү жана кошумча жеңилдиктерди алуу аркылуу 15 086 585 АКШ долларын үнөмдөөгө жетишкен. Ошондой эле запастагы заттарды туура пайдалануудан 6 485 204 АКШ долларын үнөмдөдү. Жергиликтүү ишканалар менен кызматташуу Кумтөр үчүн өзгөчө мааниге ээ. Жакынкы келечекте кыргызстандык ишканалар менен болгон кызматташтыкты мындан да жогору деңгээлге жеткирүү ниети бар.